Кыргызстан чек ара боюнча чечкиндүү кадамга бармай болду. Өкмөт дагы өлкө чегинде турган бир нече объектини өзүнө каратып алуу чечимин чыгарды. Бул тууралуу өкмөттүн чек ара маселелери боюнча өкүлү Курбанбай Искендаров кабарлады. Бул өкмөттүн чечкиндүү кадамы дейт ал. Буга чейин өзбек тарап орто токой суу сактагычына оңдоп түзөө иштерин жүргүзүү боюнча уруксат сураган. Бирок ал биздин объект болгондуктан өзүбүз оңдоо иштерин жүргүзөбүз деп билдирген элек. Аталган суу сактагычтан өзбек тарап пайдаланып келет деп билдирет Искендаров. Кыргызстандын демилгеси менен жамааттык коопсуздук келишим уюмунун туруктуу кеңешинин кезексиз отуруму болуп өттү. Анын жүрүшүндө кыргыз-өзбек чек арасындагы кырдаал талкууга алынды. ЖККнын баш катчысынын орун басары Ара Бадалян кыргыз-өзбек чек арасындагы тактал электелкеден абалды изилдөө үчүн Кыргызстанга бара турган болду. Бул туурасында ЖККнын басма сөз катчысы Владимир Зайнетдинов билдирди. Зайнетдиновдун маалымдашынча, Бадалян абалды жеринде изилдеп, кыргыз тарап менен кеңешме өткөрөт. Анын айтымында ЖККнын баш катчысы Николай Бардюжа тышкы иштер министрлер кеңешинин мүчөлөрү менен телефон аркылуу байланышып, жагдайды талкуулоду. Кыргыз-өзбек чек арасындагы соңку кырдаалга байланыштуу кыргыз тарап 18 мартта жөнөткөн каршылык нотасына Ташкенттен жооп келди. Бул тууралуу тышкы иштер министрлиги кабарлоодо. Маалыматка караганда, Ала Бука районунун Кербен Ала Бука жолунун 20-чакырымында кыргыз тарапка алдын ала билдирбестен жана макулдашпастан жолду жаап, өзбек аскер кызматкерлери кыргыз жарандарынын документин мыйзамсыз текшерүү жүргүзгөндүгүнө карата нотага Өзбекстан тосмолорду алуу, куралдуу күчтөрүн жана аскердик техникасын чыгаруу боюнча маселелерге жооп берген эмес. Болгону Өзбекстан өзүнүн кадамын Нооруз майрамына карата чек араны бекемдөө ниети менен гана түшүндүрүүдө. Кыргыз тарап тактал электелкеде мындай аракеттерге баруу мыйзамсыз экенин дагы бир ирет эскертип, конструктивдүү сүйлөшүүлөрдү улантууга даярдыгын билдирип, дагы бир нота жөнөттү. Бишкекте троллейбустун айдоочулары иш таштап жумушка чыгышкан жок. Бул тууралуу баш калаанын мэриясына караштуу троллейбус линиялары башкармалыгынан кабарлашты. Айдоочулар планды аткаруу кыйын экенин айтып, жана аны өзгөртүүнү талап кылышууда. Жетекчилик азыр айдоочулар менен сүйлөшүп жатат деп түшүндүрүштү башкармалыктан. Бирок шаарда троллейбус качан каттай баштарын билдиришкен жок. Эскерте кетсек, коомдук транспорттун аталган түрүнүн негизинен пенсионерлер, мектеп окуучулары жана студенттер пайдаланышат. Троллейбус башкармалыгынын жумушчуларынын саны 660 адам. 154 троллейбус бар. Алар 9 каттан менен иштейт.